Biz Kırgız Respublikasının prezidenti Sadır Nurkожоевичке, УКМКнын башчысы Камчыбек Кыдыршаевичке кайрылуу жасадык эле. Ушул биздин спорт комплекс боюнча. Анткени бул спорт комплекс билим берүү Жалал-Абад Шаарынын билим берүү жетекчилиги менен кичине баягы талаш маселе жаратып келат эле. Ошо мына биздин Жалал-Абад Шаарынын мэри тез арада реакция берип, буюрса ушул спорт комплексте биздин И.Разаков спорт школага, спорт мектепке бериле турган болуп жатат. Ушул маселе өтө тез немеде чечилди. Кыргыз Республикасынын президентине Садыр Нуркожоевичке, УКМКнын башчысы Камчыбек Кыдыршаевичке ыраазычылык билдиребиз. Буюрса ушул спорт залдандагын биз ойлойбуз, олимпиаданын призерлорун, чемпиондорун чыгарабыз, дүйнөнүн чемпиондорун чыгарабыз. Бизге Бахрейн тарабынан курулуп берген мектеп ошол жерге неме алган, бирок ошол жердин территориясында спорт зал бар болчу. Анан ошол спорт залды биз как неме катар колдонуп келгенбиз. Бирок ал жерде дагы спорт мектеби дагы кошо заниматься эткен. Анан ошол боюнча биз ошолар менен аларга бербестен өзүбүз колдонуп келатканбыз да. Анан мына бүгүнкү күндө алар дагы көптөгөн спортсмендер дүйнөлүк масштабка чыгышып неме кылып аткандыгына байланыштуу азыр чогуу иштешкенге биз макул болдук алар менен кошо. Азыр күндө ошо тиги спорт мектебинин директору менен биздин директор экөөбүз чогуу бир неме чечип чыгарышып, азыр ушу чогуу иштеше турган болушту. Мында сентябрдан баштап эки мектеп алар дагы биз дагы ошол жерде спорт комплексинде сабактарды өтөбүз.